Иште бир кичирээк бир кагаз бар, ошол жакта баягы ошо төрайымдын колу менен жазылып атат да, автоматтык түрдө мындай ишти баягы распределять эткен нерсе, бул мага түштү депчи, өзүмө, өзүнө. Эми ошого биз баягы ишенбей атабыз да, бул кандай башка кагаз болуш керекпи же кандай? Ошондуктан дагы бир нерсе, бул эми баягы доогерлер ушу такыр эле толук доону алып салса, анда биз анда ошондо ишенет элек да, балким, ушул жактан бул өтүнүчтү келтирбейт элек. А бирок 24 kgден доону мындай жарым жартылай алып койгону, бул ошону көрсөтүп атат да. Бул баягы доогерлер, биздин оюбуз боюнча, ушул сотто калгысы бар да. 24 kg толугу менен эле оюндан чыкты, процесстен чыкты деген маселени коюп атат, туурабы? А бирок жок, 24 kg калды да. 24 kg калып туруп, 15 миллион боюнча судья чечимин чыгарды. 15 миллион 24 kgден талап кылынбайт акча маселеси боюнча. А 24 kg азыр мындай жоопкер катары, ответчик катары азыр эле калып атат.